Саламатсыздарбы бардыктуу биздин достор, YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, катталуучулары. Сиздер менен кайрадан көрүшүп жатканыма абдан кубанычтамын. Биз азыр Ош шаарынын Латипжанова көчөсү 1-үйүнүн астында турабыз. Сиздер үчүн атайын ролик дайындайын деп саат 9:50 болуп калды кечки. Бул жерден биздин эжекебиз үй алган болчу. Эксан компаниясы аркылуу. Ошол үйдү сиздерге көрсөтүп берели. Кандай үй экен, анан канча сумма калды, кандай жолдор менен, кандай шарттар менен алды. Биз менен болуңуздар. Жүрүңүздөр. Бул ушул үйдүн 1-подъезди, ал жакта 2-, 3-чү подъезден эжекебиз алган 4 кабаттуу үй, ошонун 2-этажынан. Азыр сиздерге көрсөтүп беребиз, жүрүңүздөр. Урматтуу достор, биз кирүүчү подъездде тилекке каршы свет жарыктары өчүп калыптыр. Азыр биз ошол жаңы технологиянын заманы болгондуктан сотканын жарыгы менен киребиз. Жүрүңүздөр. Деп бүт банктарга баргам, банктарга барсам бүт эле процент өтө бийик. Мен капчыгыма туура келбеди. Анан бул жерде машина алса болот экен, бизнес жүргүзсө болот экен. Аябай жакшы программа менен иштешип атат да. Мен ушунчалык ыраазымын. Баягыдай келишим кылып 2 ай күтө турган болдук. Биз 50 программасы менен алдык. 50% төлөдүк үйдүн. Анан 50%-ын Иксан бизге жардам берип үйдү алдык да. Айына канчадан төлөп калат экенсиз? Мага берген $14,000 айына 10 жылга 10,000 сомдон төлөп калам да. Бул үйдү биз реклама аркылуу таптык. Таап эле үйдү сразу эле баягыдай кылып койдук, эмесин берип койдук. Заклад берип койдук, себеби бизди колдойт да. Баарыңа рахмат, үйлүү болгула. Кандайсыздар? Жакшы, саламатсыздарбы? Мынакей достор, биз Аида эжебиздин үйүнө кирип келип калдык. Конушуңуз биринчиден куттуу болсун. Кандайсыз, ден соолуктарыңыз жакшыбы? Рахмат. Аябай жакшы, маанайлар жакшы, жагың үйдө отурабыз. Конуш кут болсун. Рахмат, силерге да болсун. Бүт эл журтка болсун. Анан айтсаңыз, ошол үйдү алардын астында эми бир аз сүйлөшүп кетели. Иксан компаниясын кайдан угуп калдыңыз, биз тууралуу маалымат? Мен Иксан компаниясыны Инстаграмдан көрдүм. Инстаграмдан көрүп, таанышып, мен ошо өзүм издеп жүргөм. 2-3 ай мурда ыңгайлуу ушул бир батир алып алсам деп бүт банктарга баргам. Банктарга барсам бүт эле процент өтө бийик. Мен капчыгыма туура келбеди. Анан ошо мен өзүм ойлогондой Иксан карасам шарттары туура келди да. Анан Инстаграмдан окуп алып, адресин алып бардым, барып кыздарга жолугуп, анан ошондо Айдана тосуп алды. Айдана менен сүйлөшүп, Айдана Келдибек аябай түшүнүктүү, мындай жолдорун аябай жакшы түшүндүрүп берди мага. Анан үйгө келип жолдошум менен кеңешип, анан үй алабыз деп чечтик. Өзүм бир бөлмөлүү батирим бар эле, ушул эле райондо. Аны сатып, анан баягыдай келишим кылып 2 ай күтө турган болдук. Биз 50 программасы менен алдык. 50%-ын төлөдүк үйдүн. Анан 50%-ын Иксан бизге жардам берип үйдү алдык да. Ошондо сиздердин ошол үйүңүздөр жалпы канчага бааланып алды? Биздин үй $28,000 бааланды. Анан мен өзүм $15,000 төктүм Иксанга. Бунун $1,000 баягы 5%-дык төлөм болду. Мен 5%-дык төлөмдү эч качан процент деп түшүнбөдүм. Бул ошол жердеги жумушчулардын эмгек акысы, кызматы деп түшүндүм да. Анан 5%-дык төлөм деген эч кайсы банкта бербейт да, биздин Кыргызстанда эч кайсы банкта бербейт. Ошондуктан бизге аябай ыңгайлуу болду. Бул тем более 10 жылга да. Анан өзүм дагы мугалиммин. Менин баягы зарплатама карап туруп эсептеп чыкканда мага аябай ыңгайлуу болду да. Анан ошо келишим негизинде 2 ай күттүк. Толук 2 айда биз баягы договор кылган күндөн Бишкекке барып келип, 2 күндөн кийин уже үйдү берди да. Ошондо сиздер компанияга кайсыл күнү келип, анан кайсыл күнү алып калдыңыздар? Биз мен үйүмдү 8 декабрь күнү сатып, 8 декабрь күнү эле кайра договорго келгем да. Айдана менен сүйлөшсөм, эже деди, 2 ай күтөсүз деди. Ошондо апрелдин 8-ини алып калабыз үйдү деди. Анан мен ошол толук 2 айдын ичинде эсептелүү датасы менен ошол күнү алдык да үйдү. Ошол күнгө туура келди. Ошондо сизге Иксан $14,000 берип калдыбы?
$14,000 Ихсан 50% берди, $14,000 биз төлөдүк да. Ошондо 50-50 программасы менен болду. Бул жерде 35% бар экен, 25% бар экен, жана бөлүп накопительный программа деп койот экен, ошондой бар экен. Баягы жаш үй бүлөлөргө, үйсүз баягы батирде жүргөн жаш үй бүлөлөргө аябай ыңгайлуу экен да. Аябай ыңгайлуу экен, мага жакты. Мен мүмкүн болушунча досторума, тааныштарыма айтып атам, барып атышат, баардыгы кеп кеңешин алып атат. Бул жерде машина алса болот экен, бизнес жүргүзсө болот экен. Аябай жакшы программа менен иштешип атат да. Мен ушунчалык ыраазымын. Ошондо сизге берген $14,000 сиз 10 жылда төлөп беришиңиз керек. Ошондо айына канчадан төлөп калат экенсиз? Мага берген $14,000 айына 10 жылга 10.000 сомдон төлөп калам да. Мен өзүм зарплатамдын 50% болуп калат. Бул жолдошум дагы иштейт, кызым дагы иштейт. Биздин үй бүлө үчүн өтө ыңгайлуу болду да. 10.000 биз жөн эле кыйналбай төлөйбүз да. 10 жылда 10.000 төлөп атып кутулабыз, буюрса. Анан бизге келген көпчүлүк кардарлар айтып калат да, үй алып атканда сүйүнүп, кубанычы койнуна батпай, анан кээде ушунда ачыктап калышат. Биз ошо 2 айдын ичинде күтүп атканда аябай корктук, акчаны берип алып жабылып калбайбы, качып кетишпейби, эмне болот деп байма-бай келип силерден кабар да алып аттык депчи. Сизде да ошондойлор болдубу? Мен өзү өтө тобокелчи инсанмын да. Тобокел көп кылам. Тобокелчимин, анан мен Ихсандан угуп, барып туруп, ал жерде сотрудниктерди көрүп туруп аябай баягы ислам динин кармаган, ыймандуу балдар экен. Анан ар бирин сүйлөгөн сөздөрүм да ишенимдүү болду. Сөз түрдө элдердин айтканы болду, сен коркпой эле барып $15,000 кандай төгүп койдуң, бир эле жолу көргөнүңө деди. Мен айттым, мен толук ишенем, бул үйдү алам деп чоң ишенич менен отурдум. Ошол күнү аябай кубанычтуу күн болду. Анан бул үйдү өзүңүздөр жактырып тандадыңыздар да? Биз өзүбүз ушул, менин жумушум ушул райондо. Анан бул батирде мен бул домду өзү жакшы көргөн дом. Анан мен кошуна эле домдо турчумун. Бул райондо мен 20 жылдан бери жашайм. Районду жакшы билебиз. Тынч район, ыңгайлуу район. Ушул райондо жумуш ордум, мектептемин. Ошондуктан бул үйдү биз реклама аркылуу таптык. Таап эле үйдү сразу эле баягыдай кылып койдук, эмесин берип койдук. Заклад берип койдук. 2 ай күтөбүз дешти. Биз айткан суммага силер да көңүлү деди. Биз ошол сумманы кармап туруп, ошол $28,000 менен алдык да. Биз $1,000 заклад менен кармап турдук да үйдү. Бул үйдү биз мен Ихсанга акчаны төгүп келгенден кийин эле таап алганбыз. 2 ай күттү да, бирок кошуна тааныш болгондуктан күтүштү да. Тааныш адамдар болгондуктан күтүп неме кылышты. Азыр бул дом өзү 77 серия деп коет, эски домдордон, бирок аябай жылуу дом да. Аябай жылуу дом, тынч район, ыңгайлуу район да. Ошондуктан бизге өзүбүзгө жакты үй, ошондуктан алдык да. Анан бул үй канча бөлмөлүү? 2 бөлмөлүү. Анан бул домдор баягы симметрой ложа деп коет. Ложасы аябай чоң да. Анан ошону кухня эме кылып, өзүнчө спальня кылып, почти 3 комнат, 4 комнат кылып бөлүп койгон да, кичинекей комнаталар. Ошонусу дагы менин балдарым үчүн ыңгайлуу болду. Ошондуктан жактырып алдык да. Анан үйүңүздүн жылытуу системалары кандай бул жерде? Үйүбүздүкү центральный отоплениега уланган, бирок бул дом жылуу болгондуктан бул домдун хозяйыны улаган эмес экен, бирок центральный асты ишкана, баягы поликлиника, ошого улап алса болот да. И домду центральный улабаса деле жылуу дом да. Суу, газ бардыгы ордунда, жакшы. Дагы бир жолу куттуктайбыз, конушуңуздар куттуу болсун. Анан ушул биздин көрүүчүлөр көпчүлүк учурда үй алабыз деп ойлонуп жүргөн инсандарга сиз өзүңүздүн башыңыздан өттү, мынакей үйлүү болуп отурасыз, ошолорго кеп кеңешиңизди айтып койсоңуз. Мен биринчи кеңешим, ар бир адам бир жакшылыкты баштаарда ишеним керек да, чын жүрөктөн ишениш керек. Анан Ихсан биздин Кыргызстан үчүн, Кыргызстандын жаштары үчүн, жаш үй бүлө үчүн өтө ыңгайлуу, өтө мындай пайызы аз, пайыз деле деп айтса болбойт. Бул 5% төлөм деген, бул 5% төлөмдү эч кайсы банкта бербейт. Жаштар үчүн багы 25-35% дегендери бар. Бүт жаштарды үндөп кетет эле, Ихсанга ишенгиле, алгыла, багы үйлүү болгула деген демекчимин да. Батирге төлөп бирөөнүн үйүнө төлөгөндөн көрө 10 жыл өзүңөрдүн үйүңөргө төлөп үйлүү болуп алсаңар болот. Анан Ихсандын жамааты аябай кандай десем ынтымактуу экен да. Ынтымактуу, бирин бири колдогон. Анан биз башка
өлкөлөрдө немеде Россияда иштеп жүрдүк да, ошондо мен Россиянын жаштарын көрүп туруп, биздин Кыргызстандын жаштары да ушундай иштесе, ушундай иш менен камсыз болсо, ушундай биздин элде да ушундай шарттар түзсө деп мен ойлойт элем. Мен ойлогон нерсе биздин Ошто болуп атат да. Мен баардыгын үндөп кетем. Бул Жалал Абадта бар, Бишкекте бар, даже Москвада ачылыптыр. Мен Иксандын ар бир чыккан эмесиге лайк басып, Инстаграмдан ар бирге комментарий беришке аракет кылам. Себеби бизди колдойт да. Баардыгыңа рахмат. Үйлүү болгула. Сизге дагы рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Мынакей достор, уктуңуздар. Эгер сиздер да көптөн бери кыялданып, үйлүү же автоунаалуу болгуңуздар келип жүргөн болсо, сөзсүз түрдө тартынбай, уялбай эле бизге кайрылыңыздар. Биз сиздерге жардам беребиз. Биздин байланыш номерлери бул видеонун астына жазылат. Жана толугураак маалымат алыш үчүн Instagram, Facebook баракчаларыбызга да өтсөңүздөр болот. Анан бул видеого лайк коюп, комментарий калтырганды унутпайбыз, достор. Кетчү нерсе, ушул жерде Айдына Келбековага терең ыраазычылык билдирем. Ошо. Чоң рахмат.